Сени көргөн балаң атамдай болом дейт да, туурабы же андай эмеспи? Баары атасындай болгусу келет да, туурабы? Сен Куран окусаң, мен атамдай болуп Куран окуйм дейт да. Сен тамеки тартсаң, балаң дагы ошондой болот. Кээде коркосуң, тобо. Мен көчөдө баратып, эки баланын ойноп отурганын көрдүм десең, машина ойноп отурат кумда. Бирөөсү оозуна жыгачты тиштеп алган. Экинчисине одноразовый стаканды кармап тур. «До конца көтөр, до конца көтөр», — деп кыстап атат. Ал каяктан көрдү, ал бала? Каяктан көрдү ал? Үйдө биз үлгү болуп атабыз да, туурабы ошону? Анан өзүң тамеки тартып туруп, балаң, кызың тамеки тартса, «Тартпа» деп кайсы бетиң менен айтасың? Бет керек да, туурабы? Өзүң арак ичип атып, кантип балаңды «Арак ичпе» деп айтасың? Кудай сактасын. Ошол нерсени өзүбүз үлгү болушубуз керек. Ошол нерсени өзүбүз айтышыбыз керек. «Болбойт, арам» деп туруп, ошону түшүндүрүшүбүз керек. Мисалы, 30 сом деп коелу, 30 сомго тамеки жок болсо керек, а? 30 сом дейлик, мисалы, а? 30 сом болсо, күнүнө 10 күнгө 300 сом. Бир айга 1000 сом кетет экен. 10 айга 10 000 сом кетет экен. 10 000 сомго балабызга кийим алып берсек болобу? А? 10 000 сомго, мисалы, эки балаңа сонун кылып кийим алып берип койсоң болот да баягы жерде. 150 сом тамеки, 150 сом. 150 сомбу? Билбейт экенмин аны мен. 30 сомго жок окшойт онда, 150 сом. Элестетип көр. Мисалы, 2 күн чексин, бир айга ошондо канча? 4500 сом бир айга. 10 айга 45 000 сом. Охуй! 45 000 сомго 10 балага кийим кылып берсең болот го, э? 4500 сомдон, туурабы? Ысырап да, туугандар, ысырап. Кичине акылга келели, туугандар, э. Адамбыз го, айбан эмеспиз го. Мисалы, үйдө баласы ачка отурат, продуктага акча жок, тамекиге табылат да, мен ошого жинденем да. Ошого мен жиним келет. Дагы өздөрүндө бир сөз бар экен. «Акыркы тамекини атаңа да бербе» деген сөз бар экен. Э. Өзү кык жеп атат, ошо кыкты дагы бергиси келбейт экен да. Карасаңар. Ошондуктан, туугандар, бул ден соолук, өмүр аманат, туугандар. Анткени ошол тамеки, ошол арак себептүү биздин өмүрүбүз кыскарат. Ажалды чакыра турган олар. Кудай Таалам өзү сактасын. Аллах Таалам ошондой нерселерден өзү сактаган болсун. Ассаламу алейкум, достор! Эгерде сиз унаа алам десеңиз, Ак Жол Трейдинг компаниясы сиздин кызматыңызга дайын. Сиз каалаган автоунааны Түштүк Кореядан жана Америка Кошмо Штатынан алып келип беребиз.